Регистрация болгондон кийин логин менен пароль жазып туруп, «Войти» кыласыздар. Анан моякта корзинанын сүрөтү турат, көрдүңүздөрбү? Мен уже товар салып койдум. Сиздер мына могу төрт точканы басасыздар и тандайсыздар эмне керек. Моякта, мисалы, бетиңизге керектүүлөрдү алсаңыздар, бияктан кошосуздар в корзину деп. Мен уже тандап койгонмун. Корзинага эле киремин. Корзинага кирип, так, мына «Перейти к оформлению» кылам. Кыздар, караңыздар, мен заказым мына 52 балл болду, 52 балл. Сөзсүз түрдө 50 баллдан ашыш керек. Каталогду өзүнчө кошот экенбиз. Мына «Добавить» деп биягында турат, каталог кошулат. Дальше мына караңыздар, өзүңүз эле алып жүргөн нерселерди эле аласыздар да. 116 белорусский рубль болгон. Итого скидка деген 34 рубль болду, көрдүңүздөрбү? Будет начислено балл, 52 балл болду. «Продолжить» деп басасыздар. Страна Киргизия. Маяктан кредитная карта, Виза кыласыздар же болбосо «Оплатить позже бронь на 24 саат». 24 сааттын ичинде төкпөсөңөр, заказыңар келбейт. Сразу төгүп салсаңар болот, кредитная карта, Визаны басып, анан «Подтвердить» кыласыңар. Ошондо төгө турган акча 116 белорусский рубль, 1 рубль 50 тыйын за сервис кетип атат, көрдүңүзбү? Ошондо 116га 117, ну, где то грубо 118 деп алалы. Ошондо 118ти 34кө көбөйтөбүз, 4012 сом болот. 52 балл 4012 сом болот. Это нормально, кыздар. Бул жерден биз бизнеске келдик, 4000 сом грубо заказ кетиребиз.